Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, Кувейт инвестициялык компаниянын башкармалыгынын төрагасы Юсуф Мухаммад Абдуллах Аль-Али башында турган Кувейттин делегациясы менен жолугушту. Анда Кувейттин ишкер чөйрөсүнүн өкүлдөрүнө өлкөнүн учурдагы социалдык экономикалык абалы, калктын жашоо деңгээлин жогорулатуу жана экономиканы өнүктүрүү боюнча өлкө жетекчилигинин артыкчылыктуу багыттары тууралуу маалымат берилди. Негизинен Министрлер Кабинетинин төрагасы орун басары Түштүк Чыгыш Азия менен Европанын, ошондой эле жакынкы чыгыштагы өлкөлөрдүн ортосундагы товар алмашууну тездете турган трансконтиненталдык темир жолдун курулушунун башталышына токтолду. Өз кезегинде Кувейт инвестициялык компаниясынын башкармалыгынын төрагасы өз ара кызыкчылык туудурган бардык багыттар боюнча кызматташууну активдештирүүгө даяр экенин билдирди.